Шайлоонун алдындагы шайтан оюндар башталды. Жергиликтүү кеңештерге шайлоого 2 ай калганда бир күндө 2 мэр алмашты. Муфтиди тандоого 1 ай калганда Максат Ажы Токтомушев коррупцияга айыпталып кармалып, бир күндөн кийин бошотулду. Баары жакшы. Мусулмандардын мурдагы башчысы чын эле кылмыш кылганбы же көшөгө артындагы оюндардын курмандыгы болдубу? Кармалгандан бошотулганы бат атка минерлер. Коррупцияга айыпталган Райымбек Матраимов айыппул менен кутулду. Анын сан жеткис мүлктөрү конфискацияланган жок. Тергөө менен кызматташкан мурдагы атка минерлерден бюджетке канча акча түштү? Иликтөөнүн жүрүшү боюнча мен силерге тилекке каршы эчтеке айта албайм. Казынага миллиондорду төккөндөр уурдаган акчасынын канча бөлүгүн кайтарышууда? Конституциянын долбоору коомчулуктун назарына коюлду. Жаңы баш мыйзам эскиден 90% өзгөрдү. Жогорку кеңеш 90 депутаттан турат жана 5 жылдык мөөнөткө шайланат. Бийликтин бөлүштүрүлүшү кандай? Жаңы канча кызмат пайда болот? Президенттин администрациясын түзөт. Коопсуздук кеңешти түзөт жана жетектейт. Мамлекеттик катчыны кызматка дайындайт жана бошотот. Адабияттын алыптары. Президент дегенде өлүп калып тургандай ялчы мен. Бактылуу карлыкты башынан өткөрүп жаткан акын жазуучулар азыр кандай чыгармаларды жаратууда? Эл акын, эл жазуучуларын эмнелер кейитет? Жанакындай материалдык жакка, саясатка, башка бир байланыштарга көбүрөөк маани берип, маданиятты ошол үчүн унутуп калып атабыз. Саламатсыздарбы? Эфирде апта ичинде болуп өткөн маанилүү окуяларга саресеп салчу жумалык берүүсү аны мен Мирзат Муканов алып барам. Бажы менен ажылыктагы арамиштер, мэриядагы кадрдык башаламандык, өтүп бараткан жумадагы көңүл борборундагы окуялар ушулар болду. Эрмек Нургазиев аттуу ишкер бир күн мэрлик креслодо отурса, мурдагы муфти Максат Ажы Токтомушев бир күн УКМКнын абагына отуруп чыкты. Ал эми бир күн дагы камалбаган Райымбек Матраимов 260 миң сом менен жазадан кутулду. Эми ирээти менен четинен баяндайлы. Муфтиди шайлоого 1 ай калганда мусулмандар дин башкармалыгында кайрадан жаңжалдар башталды. Бул мекемеде чоң акчалар айланары, демөөрчүлөр тарабынан садака катар берилген миллиондордун эсеп чоту жок колдонулганы баарына эле белгилүү. Айрыкча ажылыкты уюштурууда жакшы эле киреше топтолот. 2011 жылдары ажылык боюнча чоң жаңжал чыгып, Мекеге барууну уюштурууну дин иштери боюнча комиссияга өткөрүп берүү аракеттери дагы болгон. Бирок мамлекет динге кийлигишпейт деп муфтият бул милдетти сактап калган. Зыяратчылар чогулткан акчалардын сарпталышы боюнча жыл сайын эле күмөн саноолор болуп келет. Былтыр пандемиядан улам Сауд Аравия Меккеге келүүгө тыюу салган. Бирок ага чейин эле ажылыкка барам дегендер акчасын которуп койгон эле. Бул жол менен 18,5 миллион доллар чогулуптур. Тергөөнүн маалыматына караганда эсепте турган бул акчадан пайда таба коёлу деп муфтий менен башкы бухгалтери каражаттын жарымын сомго айлантып банктарга үстөк пайызы менен насыяга берип коёт. Бирок ортодо бир жыл ичинде доллардын курсу 15 сомго чейин өсүп кетип, баягы акчаны кайра долларга алмаштырганда пайда көрмөк түгүл ири суммадагы чыгым тартышат. Тагырагы зыяратчылардын акчасынан 700 миң доллар жөн эле жерден жок болуп кетет. Ушул финансылык мыйзам бузууну аныктаган УКМК кызматкерлерине элге динди жайылтып, жаман иштерди жасоого чакырган мекеменин башкы бухгалтери 100 миң доллар пара сунуштайт. Жеңишбай Бекиев эми 10 апрелге чейин камакта болот. Пара берүүгө айыпталып, анын жетекчиси мурдагы муфти Максат Ажы Токтомушев дагы кармалып, бир суткадан кийин кое берилди. Муфтияттагы мындай коррупциялык иштер молдонун айтканын аткар, кылганын кылба деген сөз жөн жеринен келип чыкпаганын далилдеди окшойт. Кыргызстандагы мусулмандардын башчысы пара берүүгө айыпталып камакка алынганы өлкөнү эл аралык аренада дагы уят кылды. Сырттан кайрымдуулук үчүн акча бөлгөн демөөрчүлөрдү дагы ойлонтуп койсо керек. Дин башкармалыгындагы финансылык мыйзам бузууларга эл таң калып бүтө электе президент Садыр Жапаров дагы 2 чуулгандуу иштин четин чыгарды.
Koygon baya talaptarı birincisi akçalardı cep koydu degen. Anan ikincisi olsa şol bayağı çuvak acı siyaktu bu maksat acı dağıca YouTube tecrübe savak beret emes be. Soru cevap doğru beret din tarmağında. O şol cerden bu iki cerden oğuzundan canılgan eken. Toys bayağı özünün pozisyasından canılgan eken. Biz din saltu dindeki dinde aitbay tezkere caka ündödü degen talaptarda koygon eken. Andan sırtkarı 155 milyon somun avgust ayında bayağı bıltır kızıldığın avgust ayında bular bayağı bir firmağa verdik deyip casaydı da al firma alıp durup anan şaylığı bayağı bir partiyaya koldanıp salışatılar. 155 milyon somun. Meryadağı kadırdık başalamandık, müftiyattağı ızıçudan gem kalışkan jok. Bu cumada kala başçısı iki yol almıştı. Ermek Nurgaziyev Kırgızstan'dın tarıхında bir sutka mer bolgon adam qatarı kaldı. Oktyabr okuyasından beri kala biyliginde olku solku olup kele jatat. Элдик толкундоолордон кийин ошол кездеги мэр Азиз Суракматов отставкага кетет. 6 октябрь күнү өзүн өзү мэр деп жарыялаган Жоошбек Коёналиев аттуу адам пайда болуп, буйруктарды бере баштайт. Бир күндөн кийин аны мэриянын кызматкерлери узатып, вице-мэр калааны башкарууга өтөт. 8 октябрда Азиз Суракматов алгачкы оюнан кайтып, кайра мэрлик кызматка кайтып келет. Ал 20 күндөй иштегенден кийин орун басары кылып Нариман Түлеевди дайындап, кайра отставкага кетет. Мэр жок болгондуктан анын милдетин вице катары Түлеев аткара баштаганын уккан жарандык активисттер митингге чыгып, 2-3 адам кезек-кезеги менен өзүн мэр катары көрсөткөнгө да жетишет. Муниципалитетте күндө ызычуу болуп, пикеттер көбөйгөндүктөн көлдө губернатор болуп иштеп жаткан Балбак Түлөбаев тезинен Бишкекке чакыртылат. Ошентип ал 27 октябрдан тарта калааны башкарып калат. Аны баары убактылуу мэр катары айтып жатышкан. Анткени 11 апрелде шаардык кеңештин жаңы курамы шайланып келип, башка жетекчини бекитет. Бирок Балбак Түлөбаев ошол мөөнөткө чейин иштебей калды. Шайлоого 2 ай калганда ал кызматынан алынды. Себеби айтылган жок. Балбак Түлөбаев акыркы убакта жогорку кеңештин депутаттары менен тирешип жаткан эле. Аны өткөн айда тармактык комитеттин жыйынына чакырышканда шаардык кеңешке гана баш ийерин айтып барбай койгон. Буга чуланган эл өкүлдөрү Балбак Түлөбаевди кетирүү демилгесин көтөргөндө анда да кебелбей жогорку кеңештин депутаттарынын мындай укугу жок деп жооп кайтарган эле. Бир эмес, экинчи жол чыкырдык. Экинчи жолдагы комитетти игнор кылып мэр баш болуп келбей атышат. Биз бирден азыраак келбесе дагы чечимин чыгарып туруп тапшырмай беришибиз керек өкмөткө, прокуратурага. Бул деген эмне? Бул деген саботаж. Жыйынга келбей койгон Бишкек шаарынын мэриясынын башкармалык башчыларын бардык кызмат ордуларын карап чыксын. Керек болсо кызматтарынан четтетсин. Менин өзүмдүн парламентим бар. Эми ойлосоңуздар, лиген парламентке менин 3 начальник дере 3 чарбамдын директорун вице-мэрди чыктырып атат. Биздин аякта эмне тешебиз бар? Өзүнүн өкмөтү бар. Парламент курган өкмөтүн чыгарып вопросторун чече берсин. Ошондуктан мен өтүнөм, мыйзамды ачып окуп коюшсун. Мыйзам чегинде иштейли барыбыз. Эл өкүлдөрү менен мэрдин бул кайым айтышуусу 19 январда болгон. Ал эми 8 февралда шаардык кеңештин депутаттарынын жыйыны өтүп, ал жакта отчет берген Балбак Түлөбаев жакын арада жогорку кеңештин 2-3 депутатынын Бишкектеги жерге байланыштуу мыйзамсыз иштерин жарыялайм деп билдирген. Ал калаадагы участоктор менен объекттерди инвентаризациялоо учурунда парламентарийлер катышкан көп былыктарга күбө болгонун айткандын эртеси эле кызматынан бошотулду. Бул жөн эле дал келүү же кандайдыр бир байланышы барбы? Көпчүлүк бул суроого жооп издегенге жетишпей калышты. Анткени жаңы келген мэр Эрмек Нургазиев шаардыктардын нааразычылыгын жаратып, ага байланыштуу сын пикирлер интернетте толуп калды. Анын 1.5 жыл мурда адвокат аялды бетке уруп жиберген видеосун ар бир экинчи адам кайталап көрүп жатты. А кошумча квартирага байланыштуу чыр чатагындагы эскерткендер көп болду. Ошентип ал креслого отура электе эле кызматынан кол жууду. Премьер-министр Улукбек Марипов Эрмек Нургазиев боюнча токтомун кайра өзү жокко чыгарып, эртеси шаардыктарга башка мэрди койду. Чүйдү мурдагы губернатору Бактыбек Кудайбергенов 3 күндөн бери Бишкекти башкарууда. Ал дайындалары менен Кудайбергеновтун аялы азыркы маалда Бишкек мэриясы менен соттошуп жатканы белгилүү болду. Эми ал
жубайына тартабы же башкарып калган мэриянын кызыкчылыгын коргойбу? Жообу айтпаса деле түшүнүктүү да. Кадр тандоодо кыйынчылыктар болуп жатканын президент Садыр Жапаров моюнга алып, тажрыйбалуу ошол эле убакта колу таза адамды табуу оор экенин билдирди. Биздин мамлекетте кадрдык таңкыстык бар. Муну моюнга алышыбыз керек. Анткени 30 жылдан бери жалаң эле бая таяка жеген карын бөлө, тааныш билиштерди кадрга тарта берип, бая илгерки союз мезгилиндегидей кадрларды биз адистик кезинен баштап тепкич-тепкич менен көтөрүп отуруп даярдаган институт жок болуп калган да бизде. Анан мэр боюнча болсо дагы мэр келген мага приемго, ошо мэрликке мындай претендент болуп кетип атам, ушундай-ушундай деп келгенде эми кабыл албай койбойсуң да, кабыл алдым, сүйлөштүм. Мен бир эмес эки жолу сурадым. Ай, артың тазабы? Десем жок, мен эч кандай немем жок, таза артым. Деди. Анан эми ал айткан жок, мен бир адвокат аялды тоголото урдум эле. Анан артымда ушу бир квартира талашым бар эле деп. Болгону ошол аялды бир урган экен. Анан квартира боюнча бир талаш маселеси бар экен. Мунун баарын кеч билдик. Ошол баягы мэр кылып койгондон кийин эле анан баякылар чыга баштады да. Чыга баштаганда эле анан мен өз оюмду интернетке жазып койдум. Эми аял кишини ошончолук урган адам эми бул мэр болуп барышы бул моралдык жактан да туура эмес депчи. Бул эми туура эмес. Репутациясы бузулган адамдар мамлекеттик кызматтарга барбаш керек деген эле ой пикиримди жаздым. Анан эртеси башка мэр барып туруп калды. Эми бул жерден мындан трагедия көрүштүн кереги жок. Анткени керек болсо кадрлар күн сайын эмес, саат сайын алмашыш керек, эгер туура эмес келсе. Мисалы Грузия реформа жасаганда Грузияда жума сайын кадрлар министрлер алмашылган. Керек болсо ошол Саакашвилинин жакын достору чогуу ошол революция жасашып келип отуруп, мына биз отурдук деген кадрлар камалып кеткен. Ондогон кадрларын камап түрмөгө отургузуп, жума сайын алмаштырып министрлерди анан реформа жасаган. Эми мамлекетте эми реформа жасайм десең, ошентип жасалыш керек да. Эл күткөн, бирок күтүүсүз чечим. Биринчи райондук соту жемкорлукка айыпталган Райымбек Матраимовго карата өкүмүн чыгарды. Коррупциялык иштерди жасап, өлкөгө миллиарддаган зыян алып келген Матраимов 260 000 сом айыпка жыгылды. Соттун түшүндүрмөсүнө караганда, тергөө менен кызматташууга барган адам зыяндын ордун толтуруп берсе, мыйзамда көрсөтүлгөн штраф менен кутула алат. Өкүмгө ылайык Матраимовдун мүлктөрү жана банктык эсептери камактан чыгарылды. Эми ал Кыргызстандан эн эркин чет өлкөлөргө чыга алат. Дубайдагы үйүнө барып эс алып келсе болот. Видеого тартууга тыюу салынган соттук отурумда Райымбек Матраимов күнөөсүн толук мойнуна алды. Ал биринчи суракта эле бажыдагы коррупциялык схемасын өзү ашкерелеп, ар бир кирген унаадан 500-дөн 3000 долларга чейин алып турганын айтып берген. Жөнөкөй эле математикалык эсеп. Жылына бажы аркылуу болжол менен 40 000 жүк ташуучу унаа өтөт экен. Эми анын ар биринен орточо эсеп менен 2000 доллардан алып турса 80 миллион доллар. Сомго айлантканда жылына капчыгына 7 миллиард сом түшүп туруптур. Бирок прокурордун эсеби башкача экен. Ал ар бир унаадан алынган орточо акча деп 860 доллардан санаптыр. Матраимов орун басары болуп иштеген 3 жылда Эркештан пунктунан 16 761 унаа өтүптүр. Аны алынган паранын суммасына көбөйтсө, баягы 2 миллиард сомдук зыян келип чыгыптыр. Эмнеге паранын орточо суммасы 2000 эмес 860 доллар деп эсептелди? Эмнеге бир гана бекеттен өткөн унаалар саналды деген суроолор азырынча жоопсуз. Анын үстүнө 16 761 унаа деген көрсөткүч бажы кызматы расмий тараткан маалыматка да төп келбей жатат. Прокурордун эсебине аз эле машина кирип калган. Биздин эсеп боюнча Райымбек Матраимовдан тышкары дагы 10 мурдагы аткаминер кылмыш жасаганын моюнга алып, келтирген чыгымды төлөп берүүгө макул болгон. Алар төккөн накталай акча 0,5 миллиард сомго жакындайт жана 530 гектар айдоо жайыт жерлери да бар. Учурунда элдин эсебинен эбегейсиз байлык топтогондор эми анын канча пайызын мамлекетке кайтарууда? Ушул суроо көпчүлүктү ойлонтууда.
Учурунда кылмыш кылганын моюнга алып, бюджетке акча төккөндөрдүн сап башында азырынча Райымбек Матраимов турат. Ал бажы кызматынын төрагасынын орун басары болуп турганда чек арадан өткөн ар бир унаадан 500'ден 3000 долларга чейин алып турганын жана башка коррупциялык схемаларын өзү ашкерлеп, суракта төкпөй чачпай айтып берген. Райым Матраимов 20 жыл бажы тармагында иштеп турган. Анын бир эле иш боюнча келтирген зыяны 2 миллиард сом деп эсептелди. 2 ай ичинде 1 миллиард 400 миллион сомун накта алай төгүп калган 600 миллион сомун кыймылсыз мүлк түрүндө төлөдү. Бишкектеги бир соода борборун жана 9 квартирасын мамлекеттин карамагына өткөрүп берди. Райымбек Батыраимов коррупциялык иштерди жасаганын биринчи эле суракта моюнга алып, тергөө менен кызматташууга баргандыктан бир дагы күн камакка алынган жок. УКМК аны абакка отургузуп, бюджеттин эсебинен бакканча үйүндө жүрө берсин деген чечимге келди. Август айынан бери чет мамлекетте бизнес маалектерин жүргөмүн. Өзүңөр билгендей, кызычу чыкканы кайра Кыргызстанга келип, тергөө менен кызматташып, буюрса ушул жерде болобуз. Райымбек Матраимов тергөө менен кызматташкандыктан коррупциялык схемасына кимдер аралашканынан бери айтып берген. Башында 35 киши кармалган. Тергөөдө анын 10'унун тиешеси жок болуп чыккандыктан кое берилген. Калгандары декабрь айына карата 53 миллион сом зыяндын ордун толтурганы кабарланган. Бирөө 8 миллион, экинчиси 12, үчүнчүсү 30 миллион сом, дагы бирөө 3 миллион которуптур. Бул жумада Райымбек Матраимовго байланыштуу соттук кароо башталып, биринчи эле отурумда өкүм угузулду. 1 май райондук сотунун чечимине ылайык бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары 260 миң сомдук айыпка жыгылды. Анын мүлктөрү, банктагы эсептери камактан чыгарылды. Эми Райымбек Матраимов өлкөдөн чыга алат. Ал соттун биринчи эле отурумунда кылмыш кылганын моюндаган. Тергөө менен кызматташкандыктан прокурор менен айыпталуучу тараптын бири-бирине суроосу жок болгондуктан териштирүү зарылчылыгы болгон эмес. Ошентип өлкөгө 2 миллиард сом зыян келтирген Матраимовго 260 миллион сом айып чегерилди. Скажите, пожалуйста, а сотрудникам помогли бы эти? Пожалуйста, сейчас без комментариев вам скажу. Учурунда уурдап жегенин казынага кайтаруу боюнча тизме Райымбек Матраимовдон кийин дагы узарды. Мурдагы вице-премьер-министр Тайырбек Сарпашев дагы колуна кишен салдырбай, тергөө менен кызматташууга барды. Ал суракка чакырылып, мыйзамсыз байыган, мамлекеттик кызматта турганда кыймылсыз мүлктөрдүн түрүн сатып алган деген айып коюулары менен дароо мамлекетке 530 гектар жерин өткөрүп берди. Тайырбек Сарпашевдин Токтогул районуна караштуу 500 гектар жайыт, 30 гектар айдоо талаасы мамлекеттин карамагына алынды. Сурак башталганда эң биринчи документ бул неразглашение деп кол коесуз. Ошондуктан иликтөөнүн жүрүшү боюнча мен силерге тилекке каршы эчтеке айта албайм. Жогорку кеңештин бир депутатынын 9 жыл мурдагы кылмыш иши жанданып, ал дагы камак алдырбай эле казынага каражатын которо баштаптыр. Ал эл өкүлүнүн аты эмнегедир ачыкталбай жатат. Бирок маалымат каражаттарынын көбү депутат Исхак Пирматов тууралуу кеп болуп жатканын жазышты. 2012-жылы башкы прокуратура ага карата кылмыш ишин козгоп, бирок жоопкерчиликке тартуу үчүн депутаттар уруксат бербей коюшкан. УКМК ал ишти былтыр октябрда кайра жандантар менен эл өкүлү келтирилген ири суммадагы чыгымды төлөй баштаган. 9 жыл мурда башкы прокуратура Исхак Пирматов Кыргыз мунай газ ишканасын башкарып турганда кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланып, пайдасыз келишим түзүп, аффилирленген компанияларга мунайды арзан баада саткан деп шектелген. Анын мындай аракетинен 100 миллион сом зыян келтирилгени айтылган. Декабрда депутат бул акчанын бир бөлүгүн төлөгөнү кабарланган. Азыр толук төгүп бүттүбү же бөлүп-бөлүп төлөп жатабы белгисиз. Пирматов бул боюнча үн ката элек. Анын камакка алынбаганына караганда жакшы эле сумма которсо керек. Керек болсо эшелон эшелон кылып поезддер менен биздин балдарыбызды жеткизгенге аракет кылышыбыз керек. Жогорку кеңештин дагы бир депутаты Акылбек Жапаровдун жубайына таандык компаниядагы казынага каражат которгондордун катарын ээледи. Ал мамлекетке 200 миң доллар төлөп берди. Финансы полициясынын маалыматына караганда карамагына 30 объект кирген компания бир нече жыл бою салыктан качып келген. Келтирилген зыяндын суммасы 1 миллион доллар деп эсептелген. Бюджетке анын 200 миң доллары кайтарылганы белгилүү болгон. Он.
Коррупцияга шектелип кармалып, бирок акча төлөп уйгамана чыккандардын катарында Транспорт министрлигинин статус катчысы Эрмек Мамыркалиев дагы бар. Ал Бишкек Ош жолундагы жемкорлукка айыпталып колго түшкөн. Бирок Эрмек Мамыркалиев ошол эле күнү дароо бюджетке 2,5 миллион сомду которгон. Мамлекеттик кызматта иштеп, бюджеттен маян алган аткаминер бир нече саатта миллиондорду таба койгону чоң суроо. Тергөөнүн маалыматына караганда Мамыркалиев 30дан ашуун кызматкери менен коррупциялык схема түзүп, мамлекетке 20 миллион сом зыян келтирген. Камакка алынган башка адамдар дагы зыяндын ордун толтуруп беришкен. Ошентип дагы бир аткаминер Мамыркалиев азыр үй камагында. Ал коррупциялык жол менен тапкан акчасынын канча бөлүгүн гана төлөп бергенин эми тергөө аныктаса керек. Коррупцияга каршы күрөштөн казынаны толтуруу кампаниясындагы дагы бир кызыктуу учур. Декабрь айында УКМК Жогорку Кеңештин депутаты Сагындык Келдибаевдин бажыда иштеген бир тууган инисин пара алып жатканда колго түшүлөт. Түндүк Батыш бажысынын бажы тариздештирүү тобунун башкы инспектору Кыргызстандын аймак аркылуу жүк ташуучу унааны транзиттик жол менен өткөрүү үчүн жеке ишкерден 1000 доллар алып жатканда кармалат. Көп өтпөй эле ал бюджетке паранын суммасынан 100 эсеге көп каражат төгүп берип, үй камагына чыгып кеткени белгилүү болду. Бажы кызматкери мамлекетке 100 000 доллар кайтарып берген. Бул жерде анын акчасы казынага түшкөнү жакшы деңизчи, бирок Катардагы бажы инспектору бир заматта мынча сумманы кайдан алганы көпчүлүктү кызыктырууда. Бюджетти миллиондорго толтурган дагы бир шектүү бул жумада Эмил Жамгырчиев болду. Финансы полициясынын төрагасынын мурдагы орун басары Эмил Жамгырчиев 20 миллион сом төлөп берип, тергөө абагынан бошотулду. Эми ал тергөө бүткөнчө үйүндө болот. Эмил Жамгырчиев жана өкмөттүн аппаратынын жетекчисинин мурдагы орун басары Бактыбек Калмуратов былтыр өзгөчө ири суммада пара алган деп күнөөлөнүп камакка алынган. Алар өлкөгө аткезчилик жолу менен ташылган 80 тонна өрдөк этин камактан чыгарып беребиз деп ишкерден 50 000 доллар пара алууга шектелишүүдө. Паранын суммасы 4,5 миллион сомдун тегерегинде болсо, ал мамлекетке 5 эсеге көп 20 миллион сом төлөп бериптир. 20 миллион сом финансы полициясынын мурдагы төрагасы Бакир Таировдун дагы тагдырын чечкени белгилүү болду. Былтыр парламенттик шайлоо маалында бир партиянын кызыкчылыгы үчүн ишкерлерди, аткаминерлерди коркутуп, акча чогулткан деп күнөөлөнүп камакка алынган. Бул жумада Бакир Таиров мамлекетке 20 миллион сом төгүп, тергөө менен кызматташып жатканы кабарланды. Бакир Таиров кайсы партиянын кызыкчылыгы үчүн кимдерден акча чогултканы белгисиз. Казынаны 20 миллион сомго кампайткандардын дагы бири мурдагы прокурор Улукбек Өмүрзаков. Ички иштер министринин орун басары Сүйүн Өмүрзаковдун бир тууганы Ош областындагы жол чырак көмүргенин рейдерлик жол менен басып алуу аракетин көргөн деп айыпталып, былтыр ноябрда кармалган. Улукбек Өмүрзаков тергөө менен кызматташууга барып, мамлекетке келтирген 20 миллион сомдук зыяндын ордун толтуруп абактан чыккан. Ошондой эле прокуратурадан кетүү тууралуу арызын жазган. Мойнуңузга аласызбы күнөөңүздү? Эмне себептен кармашты сизди? Карасуу районунун Савай айыл өкмөтүнүн башчысы Райымбек Матраимовдун өкүл баласы Мунарбек Сайпидинов дагы казынага акча которуп абактан кутулду. Сайпидинов айылга спорт залын салдырууда бааны жогору көрсөтүп, 1 миллион сом зыян келтирген деп күнөөлөнгөн. Ошондой эле сапатсыз курулушту кабыл алган деп айыпталган. Мындан тышкары кылмыштуу топ түзүү боюнча иште күбө катары өткөн. Бирок Матраимовдун өкүл баласы Мунарбек Сайпидинов көпкө деле камакта отурган жок. Мамлекетке 1 миллион 33 700 сом төгүп берген соң үйүнө чыгарылды. Саркарбаев Кылыч Асылбековичтин документтери жасалмаланган фактысы аныкталды. Ош шаардык спорт комитетинин мурдагы директору Кылычбек Саркарбаевдин дагы абактан чыгуусу 1 миллион сомго бааланды. Ал атын өзгөртүп соттолгондугун жашырыш үчүн жасалма паспорт алып мамлекеттик кызматка орношкон деп күнөөлөнгөн. Кылычбек Саркарбаев 17 декабрда камакка алынып, 1 миллион сом төлөп бергенден кийин 16 январда үйүнө бошотулган. Элизат Эркинтур, Кенжебек Максатбек уулу, НТС Жумалык. Бул жумада көпчүлүк күткөн Конституциянын жаңы редакциясынын долбоору коомчулуктун талкуусуна коюлду. Өлкө мындан ары кайсы баш мыйзам менен жашаарына кызыккандар болсо, Жогорку Кеңештин сайтына жайгаштырылган документке көз жүгүртсө болот. Долбоор 33 беттен турат. Баш мыйзамга 116 берене киргизилген, 5 бөлүмдөн турат. Конституциялык кеңешменин төрагасы Бекболсун Бөрүбашевдин айтымында баш мыйзамдын беренелеринин 90% өзгөртүлдү. Документ бир дагы өлкөдөн көчүрүлүп албастан адистер, окумуштуулар тарабынан жазылыптыр. 17 ноябрда түзүлгөн конституциялык кеңешме ишин 2 февралда жыйынтыктап бекитилген долбоорду парламентке жөнөткөн. Жаңы конституцияга ылайык президенттин ыйгарым укуктары кеңейтилди.
парламенттики азайтылды. Премьер-министр кызматы жоюлат. Жогорку кеңештин депутаттарынын саны 30га азайтылып, 90 эл өкүлү гана болот. Анын канчасы партиялык, канчасы бир мандаттуу округдан шайланары конституцияда жазылган эмес. Өзүнчө мыйзам менен кабыл алынышы керек. Жаңы конституцияны эл жактырса, өлкөдө министрлер кабинетинин төрагасы, мамлекеттик катчы, балдар омбудсмени деген кызмат орундары пайда болот. Долбоор дагы кандай негизги өзгөрүүлөрдү камтыйт? Анын 2010 жылы кабыл алынган конституциядан айырмачылыктарын кийинки материалдан көрөлү. Altmış altıncı berene, prezident mamleket başçısı, jogorku kızmat adamı jana Kırgız Respublikası'nın atkaruu bilgin jetektey. Altmışıncı berene, prezident mamleket başçısı olup sanalat. Altmış jetinci berene, prezident Kırgız Respublikası'nın jarandarı tarafından 5 yıldık mönötkö şaylanat. Bir eli adam eki joludan aşık prezident bolup şaylan albayt. 61 berene, prezident Kırgız Respublikası'nın jarandarı tarafından 6 yılga şaylanat. Bir eli adam eki jolu prezident bolup şaylan albayt. 70-ci berene, prezident ministerler kabinetinin tüzümün jana kuramın anıktaydı. Ministerler kabinetinin törögasın, anın orun basarların jana başka mücelerin Jogorku Kengeştin makulduğu menen dayındaydı. Özünün demilgesi, Jogorku Kengeştin je eldik kurultaydın sunuşun eskaluu menen mıyzam çeginde ministerler kabinetinin mücelerin jana atkaruu biylik organdarının jetekçilerin boşotot. Jergiliktuu mamlekettik administrasyalardın başçılarını dayındaydı. Prezidentin administrasyasını tüzöt. Коопсуздук кеңешти түзөт жана жетектейт. Мамлекеттик катчыны кызматка дайындайт жана бошотот. Балдардын укугу боюнча ыйгарым укуктуу өкүлдү дайындайт жана бошотот. Президент Жогорку кеңешке мыйзам долбоорун киргизет. Элге, Жогорку кеңешке, элдик курултайга өлкөдөгү абал жана мамлекеттин ички жана тышкы саясатынын негизги багыттары боюнча жыл сайын кайрылуу жасайт. Жогорку кеңешке жыл сайын ишмердүүлүгү боюнча маалымат берет. Судьялар кеңешинин сунушу боюнча конституциялык соттун жана жогорку соттун судьяларынын арасынан жогорку кеңештин макулдугу менен 5 жылдык мөөнөткө алардын төрагаларын жана орун басарларын кызмат ордуна дайындайт. 73-cü berene, prezident kızmattan çettetilgenden giyin jazık joopkerçiligine tartılışı mümkün. Prezident kızmattan tömönküdöy negizder boyunca çettetilişi mümkün. Konstitutsiyanı jana mıyzamdardı buzgandık üçün, Jogorku Kengeştin ıygarım hukuktarına, sot beylik organdarının işmerdigine mıyzamsız kiyilik işkendik üçün, prezidentti kızmattan çettetüü üçün aga karşı ayıptoo jönündö, Jogorku Kengeştin çeçimi, deputattardın jalpı sanının jarımınan kememes demilgesi boyunca, jana Jogorku Kengeş tarafından tüzülgön, atayın komissiyanın korutundusu bolgondo, Жогорку кеңештин депутаттарынын жалпы санынын 3-төн 2-синин добушу менен кабыл алынып, башкы прокуратурага жана конституциялык сотко жиберилет. Президентти айыптоо, анын аракеттеринде кылмыштын белгилери болгону жөнүндө башкы прокурордун корутундусунун жана айыптоонун белгиленген жол-жобосунун тартиби сакталгандыгы жөнүндө конституциялык соттун ырасталган корутундусунун негизинде Жогорку кеңеш тарабынан президент кызматынан четтетилиши мүмкүн. Президентти кызматтан четтетүү жөнүндө Жогорку кеңештин чечими президентке каршы айып коюлгандан кийин 3 айлык мөөнөттөн кечиктирилбестен, Жогорку кеңештин депутаттарынын жалпы санынын 3-төн 2-синин кем эмес көпчүлүгүнүн добушу менен кабыл алынышы керек. Эгерде бул мөөнөттө Жогорку кеңештин чечими кабыл алынбаса, коюлган айып четке кагылды деп эсептелет. 76-чы берене, Жогорку кеңеш 90 депутаттан турат жана 5 жылдык мөөнөткө шайланат. Шайлоо күнүнө карата 25 жашка толгон жана шайлоо укугуна ээ Кыргыз Республикасынын жараны Жогорку кеңештин депутаты болуп шайлана алат. Жогорку кеңештин депутатын чакыртып алуу мүмкүнчүлүгү конституциялык мыйзамда каралган тартипте ишке ашат. Жогорку кеңештин депутаттары фракцияларга жана депутаттык топторго бириге алышат. 70-чи берене, Жогорку кеңеш пропорциялуу система боюнча 5 жылдык мөөнөткө шайлануучу 120 депутаттан турат. Шайлоо күнүнө карата 21 жашка чыккан, шайлоо укугу бар Кыргыз Республикасынын жараны Жогорку кеңештин депутаты болуп шайлана алат. Жогорку кеңеште депутаттык мандаттардын көбүнө ээ болгон фракция же фракциялардын коалициясы парламенттик көпчүлүк болуп саналат. 73-чү берене, Жогорку кеңештин депутаты императивдик мандатка байланышпайт. Депутатты кайра чакырып алууга жол берилбейт.
89-чү берене Кыргыз Республикасында аткаруу бийлигин президент ишке ашырат. Министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрация башчысы, президент министрлер кабинетинин жыйналыштарында төрагалык кылат. Президент министрлер кабинетинин жана аткаруу бийлигинин ишмердүүлүгүнүн жыйынтыктарына жеке жооп берет. Эгерде республикалык бюджеттин аткарылышы жөнүндөгү отчётко жогорку кеңеш тарабынан канааттандырарлык эместигин баа берилсе, президент министрлер кабинетинин мүчөлөрүнүн жоопкерчилигин карайт. 83-чү берене өкмөттү премьер-министр башкарат. Өкмөт премьер-министрден, вице-премьер-министрлерден жана мамлекеттик комитеттердин төрагалыгынан турат. 84-чү берене депутаттык мандаттардын теңинен көбүнө ээ болгон фракция же анын катышуусу менен фракциялардын коалициясы премьер-министрдин кызматына талапкер көрсөтөт. Премьер-министрдин кызмат ордуна талапкер өкмөттүн программасын, түзүмүн жана курамын жогорку кеңешке киргизет. 85-чи берене өкмөт жогорку кеңешке отчет берет жана анын алдында жоопту болот. Жогорку кеңештин депутаттарынын жалпы санынын 3/1 биринин демилгеси боюнча жогорку кеңеш өкмөткө ишеним көрсөтпөө жөнүндө маселени карай алат. 94-чү берене Кыргыз Республикасынын сот системасы Конституциялык соттон, Жогорку соттон жана жергиликтүү соттордон турат. 95-чи берене Конституциялык соттун жана Жогорку соттун судьяларынын арасынан президент соттор кеңешинин сунушу боюнча Жогорку кеңештин макулдугу менен Конституциялык соттун жана Жогорку соттун төрагасын 5 жылдык мөөнөткө дайындайт. 93-чү берене Кыргыз Республикасынын сот системасы Жогорку соттон жана жергиликтүү соттордон турат. Жогорку соттун курамында Конституциялык палата иштейт. 94-чү берене Жогорку соттун судьялары өздөрүнүн курамынан Жогорку соттун төрагасын, төраганын орун басарларын 3 жылдык мөөнөткө шайлайт. 96-чы берене жергиликтүү соттордун судьяларынын кызмат ордуна талапкерлерди тандоону сот адилеттиги иштери боюнча кеңеши жүзөгө ашырат. Сот адилеттиги иштери боюнча кеңештин курамынын 3/2 кем эмеси судьялардан, 1/3 президенттин, жогорку кеңештин, элдик курултайдын жана юридикалык коомчулуктун өкүлдөрүнөн түзүлөт. 95-чи берене жергиликтүү соттордун судьяларынын кызмат ордуна талапкерлерди тандоону судьяларды тандоо кеңеши жүзөгө ашырат. Судьялар кеңешине караштуу тартип комиссиясынын курамынын ар бир 1/3 бөлүгүн тиешелүүлүгүнө жараша президент, жогорку кеңеш жана судьялар кеңеши түзөт. 7-чи берене элдик курултай коомдук өкүлчүлүктүү жыйын. Элдик курултай коомдун өнүгүүсүнүн багыттары боюнча сунуш берген кеңешүүчү, байкоочу жыйын. Элдик курултайды уюштуруу жана анын ишмердигинин тартиби конституция жана конституциялык мыйзам менен аныкталат. 52-чи берене жарандар мамлекеттик жана коомдук мааниси бар маселелер боюнча элдик курултайларды өткөрүүгө укуктуу. Элдик курултайдын чечими сунуш катары тиешелүү органдарга жиберилет. Элдик курултайларды өткөрүүнүн тартиби мыйзам менен аныкталат. Салтка айланып калгандай жумалык берүүсүнүн алкагындагы атайын репортаж бөлүгүндө апта ичиндеги окуяларга байлабай эле жакшы адамдар жөнүндө сөз кылууну чечтик. Бул жолку материалыбыз кыргыз эл жазуучусу жана кыргыз эл акыны тууралуу болот. Айтулуу 20 томдук кыргыздар китебинин автору Кеңеш Жусуповдун Тоо күндөрү, Адамдын турмушу деген чыгармалар менен даңазаланган Омор Султановдун азыркы жашоосуна, алар эмне менен алектенерине кызыгып көрдүк. Кеңеш Жусупов азыр 85'te, Омор Султанов 87'ге келип калды. Көптөгөн аңгеме повесттерди жаратып, 20 жыл бою кыргыз элинин көйнөй мурастарын чогултуп жүрүп, 20 томдук кыргыздар китебин жазган Кеңеш Жусупов бул эмгегинде кыргызга кыргыздын өзүн кайра жаңы бийиктиктен ачып берген дешет адабияттанычулар. Ал эми классик акын Омор Султановду кыргыз поэзиясына 60-чы жылдары кирген жаңычыл акындардын баштоочусу, поэзиянын султаны, падышасы дешет. Анын чыгармаларына оон жазылып, эл арасында сүйүктүү ырларга айланган. Эки залкар адабиятчынын басып өткөн жолу, жашоо турмушу тууралуу кийинки материалда.
Көп жылдан бери көзүн карап, башкага бербей өзү баккан чымчыгыда кеңеш атага гана көнгөн. Жаш кезинен жаратылышка, жан жаныбарларга жакын чоңойгон кыргыз эл жазуучусу, коомдук ишмер Кеңеш Жусупов канаттуунун сайрашын угуп, Сибирлүү тоолордо өткөн балалыгын эстеп турат. Жазуучу учурда 85'тин тамагын ичип жатат. Өмүрү толук адабиятка байланган Кеңеш Жусупов өзүнүн жазуучу болуп калышына айыл турмушу жайык жайлоо себеп болду дейт. Жайкысын Бозүзгө чыгып, жайлоого кеттирилек чоң энем менен. Анан ошо балалыкты көбү жайлоодо өттү, жайкысын. Анан жыргал эле мен ошо тоолордун үстүндө кырлар менен жүргөндү жакшы көрөрлөрүм ат менен. Анан жайлоонун кооздугу, анан бир кыял кестик, баардык ошол жаштык кез ошо мындай бир көп нерселерге түрткү болду окшойт. Ички дүйнө өстү мындай тазарышына, кыял кесикке ошол жаш кездеги табият сулуулугу түрткү болду окшойт. Айрыкча жылкы айдап келчү элек жайлоолордо жыңайлак чөп, көк чөптүн үстүнөн чуркап барып ошо тоого чыгып ошентип жайлоолорго чейин барып келчү элек. Анан табияттын кооздугу ошондо билип калдым мен ошол жүрөгү менен тоолордо деп кийин аңгемеде жазган. Кеңеш Жусупов адам менен табияттын ортосундагы, адам менен адамдын ортосундагы, адам менен коомдун ортосундагы мамилени көтөрөт. А бул мамилелер түбөлүктүү мамилелер эмеспи? Сарман Асанбеков. Кеңеш Жусупов эскерген балалыгы Нарын областынын Эчки Баш айылында өткөн. Ал Сыдыкбек Иманалы уулу жана Турдубүбү Молдагазы кызынын тун уулу. Жазуучунун 12 бир тууганы болгон. Бирок атасы Сыдыкбектин бир тууганы Жусуп наристе көрбөй кеңеш атаны асырап алышкан. Кийин ал чоң энесине өтүп кемпирдин колунда чоңойгон. Жашоодо биз бир талай кыйынчылыктар болуп калды. Биз 37 жылдын таасири бар болду. 40-чы жылдагы согушту көрүп калдык. 4-5 жыл биз дагы ата-энелерди азап тартып, талаада эмгектендик, мектепте окудук, ошого болбой биз дагы элге жараша эмгектендик. Бул чоң кыйынчылыктар болду. Жазуучу эскерген кандуу 1937 жылдарда атасы Жусуп жалган жалаа менен түрмөдө отуруп сүргүнгө чейин айдалган. Кеңеш Жусупов баштапкы классты өз айылында окуган, билимге ынтызар, зирек бала, кат таанагандан тарта мектепте болгон окуяларды кагазга түшүрүп Лелинчил жаш гезитине жиберип турган. 7-чи классында 2 куплет ыры жарык көрүп анын жазуучулукка болгон тушоосу кесилген десек болот. Жаз келди. Же болбосо баланча агайдан бала мындай сөз уктук, мындай жаңы мектепте мындай жаңылык болду деп жазып, анан ошо алган кайра кат келчү, ушул жазыптыр, окудук тиги бу деп. Мектепти бүткөн соң Борборго келип Кыргыз улуттук университетине тапшырган. Университетте дагы мен юрист болом деп келгем. 54-чи жылы, 55-чи жылдары 2 жыл юрфака тапшырдым дагы өтпөй калдым. Сочинениеден 5 алам, орус тилинен 2 алам. Анан өтпөй калдым да анан кийин келсем мени сочинениемден улам филфака алып коюшуптур студент кылып. Себеби 2 жыл 5ке жасам сочинениени. Анан ошондон улам филфакка өтүп калдым. Анан көрсө мени чыгым ошол адабиятта экен, адабиятты. Окуп жүрүп адабияттын алыптары, маданияттын адамдары менен таанышып, алардан сабак алып чыгармачылыкка сүңгүп кирген. Саякбай Карылаевди көрүп угуп калдык. Эсимде ошол Жазуучулар союзунан баштап Зиржин көчөсүнө өйдө басып вокзалга чейин басып бараткан артынан ээчип ушу Саякбай Карылаевди майпаңдап басып баратканын, кантип сүйлөшүп эметип баратканын көрүп эле ыраазы болуп көрсөтүп жүрдүк. Улуу таланттарды көрүп калдык. Дүйнөлүк тажрыйбаны өздөштүрүп отуруп Кеңеш Жусупов кыргызга кыргыздын өзүн кайра жаңы бийиктиктен ачып берди. Чоюн Өмүрәлиев.
Чыгармачылык коштогон өмүрүндө 40га жакын китеп жараткан жазуучу көркөм адабиятка гана салым кошпостон кыргыздын тарыхын, маданиятын дагы изилдеп чыккан. Ашым Жакыпбеков менен бирге Манас эпосун кара сөзгө салып жазган. 20 жылдан ашык кыргыздын көөнө мурастарын изилдеп, алгач 10, кийин 14 жана акырында 20 томдук кылып Кыргыздар деген китебин чыгарган. Анын чыгармалары 10дон ашык тилге которулуп, азыр дагы көп окулган китептердин катарын толуктайт. Кыргызын маданияты şu Совет доорудан беш баштап эле маданияты боло баштаган деген саясат чүйдү. Агабыз кошулган жокмун мен. Биздин маданиятыбыз байыркы, көчмө маданиятыбыз бар. А биз өзүбүз жазуубуз болгон бир убакта. Ташка жазган урум жазууларыбыз болгон, сүрөт тарыхыбыз бар. Жазмаларыбыз бар. Эс тартканы колуна калем кармаган жазуучуну саналаштары ойдун алпы, сөздүн зергери деп атап коюшат. Өмүрүн китеп жазууга арнаган Кеңеш Жусупов адабияттын азыркы абалына анчейин ичи чыкпайт. Көр окаттын айынан көөдөнүбүз бош калып жатат дейт. Көбүнчөбүз жанакындай материалдык жакка маани берип кетти ошо. Маданиятты ошол үчүн унутуп калып атабыз. Өрнөктүү өмүр сүргөн Кеңеш Жусупов жубайы менен бир уулду тарбиялап, учурда неберелердин кызматын көрүп, бактылуу карылыкта өмүр сүрүшүдө. Асанкалы Керимбаев сүйүү бырдаган, жамырай кыргыз журту берли уктан ак булуттар хырынын сөзү акын Омор Султановко таандык экени көпчүлүк биле бербесе керек. Айдалып баратканда ак булуттар деген саптарды окуганда көзүмө ысык жаш тегерене түштү. Менин атам Керимбай кезинде жалган жалаа менен айдалып баратканда чоң менен буркурап көзүнөн жашын тыя албай боз үйдүн босогосунда ыйлап турган экен. Денемди жалын каптагандай ошол эле көз алдыма дүрт этип оталып көөдөнүмдүн терегинде бууп жаткан бууруккан бук ак булуттар деген ырга айланды. Омор байкеге а дегенде ак булуттарды кузсам түшүнгөн жок. Кийин мени атайын көлгө ээрчитип барды. Экөөбүз көлдүн жээгинде отурабыз. Анан эле Асаке, кана эме баягы ак булуттардыр да берчи деп калды. Мен ырдап Омор байкенин ошондогу эчкири ыйлаганы эсимден кетпейт. Мен да кошулуп өпкөпкөмө тийбей шолоктоп ыйладым. Күн аябай бүркөк. Көл бир башкача толку кансып шарп шуруп улам жээкке урнат. Омор байке наристедей далайга ыйлады. Бирмиң 1960-жылдары кыргыз адабияты гүлдөп турган кезде өзгөчө стили менен кыргыз поэзиясында жаңы агымды киргизген Омор Султанов учурда 86 жашта. Карылык атанын шайын алса дагы кантип чыгармачылыкка кызыгып калганын кыйналбай айтып берүүдө. Анткени бардыгы сезимдерге байланган. Мектепте Зейнегүл деген кошо кыз бар болот. Ошол кыргызчабыз экөөбүз талашып атабыз, экөөбүз тең жакшы окучубуз. Сүйгөн, жакшы көргөн кыздарга эскерме жазып катка аркылуу каты эме жаны ошондой. А мен биринчи экинчи класстагы ошо Зейнегүлге эскерме жазып турмун. Тэгэ апама айттым. Мен Зейнегүлге эскерме жазайын деп атам. Десем күлүп эле Тозновскийдин Арсен сыныбы дегенде эскерме кылып Зейнегүлге берип атпайм ба? 1942-жылы атасы согушка кетип кайтыш болуп калган. Көп өтпөй апасы дагы дүйнөдөн өтөт. Төрт бир туугандын эң кичүүсү Омор агайды атасынын агасы карап калган. Бала чагы Жетөгүс районунун Тосор айылында өткөн. Атамдын агасы жалаң атка менен жүрүп буту тетейип калган. Анан ошол тетейген буту аскерге жарабайт деген эмени чыгарып бутка тепсе жыгылып калыптыр. Ошондо
Anam beni ошол атамдын агасы барып чоңойткан. Атасыз болуу оңойбу? Согушка кеткенден тарта тирегин күтүп куса боло берген. Мен атамды аябай жакшы, эң кичүүсү болуп аябай жакшы көрүшүм. Анан ойунда калтыр. Ошол атам деле качып келе бербейби. Мага бир көрүп мени кучактап алып бир эметип туруп анан кайра кетип калбайбы деген ой келди да. Омор Султановдун 30га жакын китеби жарык көргөн. Чыгармалардын көпчүлүгү сүйүүгө арналып жазылгандыктан окурмандардын жүрөгүнөн түнөк тапкан. Акындын жүрөгү сезимтал болот, өзгөчө болот дейт ал. Мектептен 7-чини бүтүп эле Барышконго барып, Барышконда бир Эркингүл деген 10 класска чейин бирге окудук. Анан биякта да бирге окуп калдык. Ошол эң биринчи сүйүү деген эме ошондон башталды го дейм да. Мен эми кайда кетип кайда барам? Багытым калды сынып карып сапар. Дарчыдай басып өткөм араң-араң сүйүүнүн ок жолундай жолум татаал. Түн каткан жолоочудай кетти жаштык. Таскактап таштуу жолдо ат дабышы. Биз бастык, эч ким баспас жолду бастык. Суктантып кабар алган кар жашты. Сүйүүнү даңазалаганга сезим жетиштүү болгону менен акын болуш оңой эмес. Мен үчүн эң чоң устат китептерим болду дейт Омор Султанов. Бул жакта кыдырата тизилип тургандардын баарын, мындан башка дагы 2 бөлмө толо китептерди окуган. Анын чыгармалары орус, англис, немец, испан, француз, монгол, поляк, украин, венгер, славяк, чех жана башка тилдерде которулган. Ал Пушкиндин, Лермонтовдун, Маяковскийдин чыгармаларын кыргыз тилине жеткире которгон. Бирок орус тилди өтө кеч үйрөнгөнүн бала кезде эле билгенде атагым алыска кетмегеле дейт. Өкүнгөн жерим эле орус тилин бир дагы орус жок мектеп айыл болчу. Токтор деген айыл. Бир да илгери балык кармаган бир орус итеп бат эле кетип калган. Башка эч кандай эме жок. Эгер анда агайды кичине жакшыраак билип калсам, мындан да жакшыраак болот деп ойлойм. Арманды адам өзүнө өзү таап берет. Омор Султанов. Майдын жумшак тиги. Алтынмага сен эскерткич беле. Рыспай Абдыкадыровдун кулакка жагымдуу саптарын маанилүү биз экөөбүз чыгармасынын сөзүн да каарманыбыз жараткан. Классик акын учурунда идеологиялык куугундукка кабылып, чыгармалары бааланбай келген. Омор Султанов жубайы Бейшакан Султанова менен бирге 50 жыл түтүн булатып, барга топук кылып жашап келет. Омор Султанов кечээ, бүгүн, эртең да орду бар. Чанда жаралчу тирүү классик. Карбалас Бакиров. Мунун агасы бар экен. Билип акирде ак сакал бар экен. Анан алар ошо катышып жүрсө экен, анан ошондон таанышып эле анан бул ишени мен жактырдым, мени бул жактырды. Анан кийин үйлөнүп жайланып. Учурда Кыргызстан боюнча 540 акын жазуучу бар. Ар кимиси ар кандай жумушта иштеп, чыгармачылыкты кошо алып жүрүшөт. Өкмөттөн бир тыйын дагы жардам болбой келгенин жакшы эле билебиз. Элдин аң сезимин ойготуп, маданиятты таанытып турган акын жазуучуларга болгон мамиле азыр ушундай. Саясий төңкөрүш кыла бербей, маданий төңкөрүш жасалса деп келишет. Тынчтыкбек Кенжебек уулу, Жанарбек Тогдурбек уулу, НТС. Сиздер апта ичинде болуп өткөн маанилүү окуяларга сарэсеп салчу жумалык берүүсүн көрдүңүздөр. Саламатта калыңыздар.